Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 26-май 2022-жыл, Бишкек шаары, түнкү курстар боюнча тааныштырып беребиз. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Биз азыр аркы бетти дагы тартып беребиз. Экспо Мани акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Экспо Мани акча алмаштыруу жайы. Абдил акча алмаштыруу жайында долларды 83,70тен алып, 84,70тен сатып атат. А рубльди канчадан алганы белгисиз, сатуусу 1 сом 19 тыйындан сатып атат. Абдил акча алмаштыруу жай. Талисман Плюс акча алмаштыруу жайында 83,60тан алып, долларды 84,60тан сатып атат. Рубльди 1 сом 16 тыйындан алып, 1 сом 19 тыйындан сатып атат. Бренд акча алмаштыруу жайын чогуу көрөбүз, достор. 83,70тен алып, 84,70тен сатат долларды. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Бренд акча алмаштыруу жайы. Престиж акча алмаштыруу жайында курс 83,70тен алып, доллар 84,70 сатылышы. Рубль 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Ихсан акча алмаштыруу жайында курс 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Ихсан акча алмаштыруу жай. Кырк Азык акча алмаштыруу жайында курс 83,70тен алат долларды. Рубльди 1 сом 16 тыйындан алып атат. Евро ЛТД акча алмаштыруу жайы менен таанышып алыңыздар, туугандар. Акай банкта курс 82,50ден алып, доллары 83,50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 37 тыйындан сатып атат. Бакай банк. МИК KG акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 18 тыйындан алып, 1 сом 21 тыйындан сатып атат. Лидер акча алмаштыруу жайын көрөбүз. Чогуу 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Лидер акча алмаштыруу жай. Тиген акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубль 1,175, сатылышы 1,205. Жетиген акча алмаштыруу жай. Азия Трейд акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Азия Трейд. Бул акча алмаштыруу жайын көрүп алабыз, туугандар. 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Евроны 86,50ден алып, 87,5тен сатып атат. Профит акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Евроны 86 сом 50 тыйындан алып, 87,50ден сатып атат. Экүр акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып жатат. Түнкү курс ушундай. Эки обменканы бир көрөбүз. Партнер акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып атат долларды. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып атат. Мани Стрим акча алмаштыруу жайында ушундай 83,70тен алып долларды. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып атат, достор. Шашпай көрүп алыңыздар. Айрым акча алмаштыруу жайларында рубльди 1 сом 16 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Казына акча алмаштыруу жайында 83,70тен алып, долларды 84,70тен сатат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Казына акча алмаштыруу жай. Урматтуу коноктор, Дом YouTube каналына катталыңыздар жана ошол жакта болуп жаткан эң акыркы жана эң жаңы кабарлардан кабардар болуңуздар. Лайк басканды унутпаңыздар, лайк. Лайк басып коюңуздар жана подписка кылып коюңуздар Дон каналына. Чоң рахмат. Рахмат. Подписываемся на канал Дон Кабар. Достор, маанай түшүрбөйбүз, баары жакшы болот. Бир аз музыка угуп алалы. Super girl, don't cry. And she said, Super girl. A super girl don't cry. And she said, "Nothing can go wrong when you're in love. Won't get go on." And she laughed, "Night time into day, pushing her fear forever alone." And she said, "It's okay. I got a heart on the way, but I'm a super girl. A super girl don't cry." And she said, "It's alright. I got a home late this night," 'cause she's a super girl. A super girl don't cry. And she shouted down the line. Түнүңүздөр бейпил болсун. Tell me she's got no more time, 'cause she's Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. 83 70ден алып, доллар 84 70ден сатып атат. Еврону 87 20дан алып, 88 20дан сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 20 тыйындан сатып атат. Инвест акча алмаштыруу жай.